саламатсыздарбы? Сиздер менен кайрадан Про бизнес теле көрсөтүүсү жана мен алып баруучусу Гүлзада Болотбекова. Бүгүн бизде конокто Зергерлер ассоциациясынын президенти жана Кыргыз зергер брендинин негиздөөчүсү Сталбек Ахматов. Кыргыз зергер. Жеке ишкер жана коомдук ишмер Ахматов Сталбек Темирбекович көп жылдардан бери зергерчилик тармагында зер буюмдарын жасоо жана сатуу менен алектенип келген. 2012 жылдын август айларында Кыргыз зергер ишканасын түптөгөн. Кыргызстандагы колунан көөрү төгүлгөн эң мыкты зергерлерди ишке алып, бүткүл ааламды таң калтырган алтын, күмүш жана асыл таштардан эксклюзивдүү зер буюмдарын жасап башташкан. Дүйнөлүк жана эл аралык жарманкелеринде көздүн жоосун алган зер буюмдары менен Кыргызстанды тааныткан. Ошондой эле Кыргыз зергер ишканасынын эң негизги максаты өзгөчө айымдарга жана мырзаларга асыл таштардан, баалуу металлдардан жасалган зер буюмдары менен бирдикте бакыт тартуулайт. Саламатсызбы, Сталбек агай. Кош келипсиз. Рахмат. Биринчиден ыраазычылык билдиргим келип атат. Алтындай убактыңызды бөлүп биздин студияга келгениңиз үчүн. Биздин маегибизди сиз өзүңүздү тааныштыруудан баштасак. Сталбек Ахматов Темирбекович 1976 жылдын Нарын областында Жумгал районунда төрөлгөнбүз. Мектеп 7 класстан баштап Бишкекте жашап окуп келебиз. Бишкек шаарында. Ошол Бишкек шаарында баардык иштин баары ушул жакта башталды. Агай, эмне себептен бул зергерчилик бизнести тандап алгансыз? Ошо өзүңүздүн бизнесиңиз тууралуу айтып берсеңиз. Жакшы суроо экен. Бизнести эмне үчүн бул бизнести тандап кеткенин мен өзүм дагы ошондой өзүм деле көп мындай түшүнө албагам, бирок мындай жүрөгүмдө, ички дүйнөмдө ушундай бир эме болгондо, чакырык сыяктуу болгондо ушул жака тарта берчи. Алтынга, күмүшкө, баалуу таштарга дайыма тарта берет. Түшүнбөсөм деле, түшүнсөм деле бала чактан бери. Жакшы таштарды көрүп калсам, кооз, тоолордо алып келип чогултуп, коллекционировать этип, ар кандай нерселер жасашына аракетин кылып эле ушундай шакек, сөйкө, ушундай жасашына аракетин кылып, ушундай изденип жүрчү элем да бала чактан бери. Ошентип эле анан бул тагдырда маңдайга жазган нерсе болду. Ар бир нерсе адамдын өзүнүн маңдайына Аллах Таала жазган нерсе болот экен. Мага бул кесипти Аллах Таала жазды. Бирок өзүмдүн дагы ошого мындай шыгыңыз болгон. Шыгым бар болчу. Анан дагы бир өзгөчө бир кызыктуу окуя ушу мен төрөлө турган убакытка аз калганда бир ай калганда атам түш көрөт. Түш көрсө ошо деңиздин жээгинде кетип баратып алтын балык кармап алат да. Алтын балык кармап алып анан ал балык алтын экен деп карап алса эркек балага айланып калат да. Анан ошо эркек бала болот турбаймы? Ошо алтын балыктай алтын бала болот турбай деп ошентип ойлогон экен да. Алтындарды өндүргөн деп. Анан ошондон баштайлы ошо мындай Кудай Таала тагдырым ошо апамдын курсагында жүргөндө эле, ичинде жүргөндө эле Кудай Таала тагдырыма жазган нерсе экен деп түшүнөм да. Белги берген, ушундай деп эле. Жазып коет экен да, бешенебизге жазса, ошо менен кетип бердим. Бул кесипти ошо жакшы көрөбүз. Бул кесипти сүйөбүз, мындайча айтканда. Бул кесип менен келе атабыз. Жакшы. Ушу негизи бизнести курууда кичине болобу, чоң болобу, бир кыйынчылыктар болот эмеспи? Ошондой кандай кыйынчылыктар болду? Жана ошо кыйынчылыктарды кандай жеңе билдиңиз? Эми негизи эле ачыгын айтканда, мага көп эле адамдар, эксперттер кошулса эле дүйнөдө бул эң кыйын нерсе бизнес кылуу да. Чындыгында бизнес кылуу өтө кыйын нерсе болот. Ошондой эле ошо бизнестин жаратылышы природасына байланыштуу бизге деле кыйынчылыктар болду. Аны үйрөнүш керек эле. Үйрөнгөндөн элди жумушка алып, эл менен иштегенди үйрөнүш керек, элдерди үйрөтүш керек. Жасаган нерсени сатканды билиш керек. Туура эмес, начар жасалып калса сатылбай калат. Кайра аны эритиш керек, кайра ордуна башка жасаш керек дегенде ушундай эле өзүнүн кандайдыр бир ошондой оорчулуктары болот. Ошол нерселерден өтүш керек болот да. Баягы бул иштин ысык суу дегени бар да, ысыгы бар, суугу бар, ошентип анан келе атабыз. Жакшы эле анын келгенсип дүйнөдө кандайдыр бир кризистерге да, дүйнөлүк экономикалык кризистерге да дал келип туш келип калган учурларыбыз болду. Анан бул бизнес өзү баягы дело роскоши деп коет. Адамдын телегеи тегиз болуп турса, жакшы болуп турса,
анан бул иштер сатылып турат да, зергер буюмдары. Бирок мындай эң жакшы ар бир бизнестин өзүнүн өзгөчөлүк жакшы жактары бар болгон сыяктуу бул бизнестин өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар да. Мындай кичинекей бир жакшы баалуу тастардан эгерде бир бриллиант, изумруд, алтындан жакшы буюмду жасап коюп койсо, мисалы, кандайдыр бир өткөндөн кийин балким сиздин балаңыз, балким сиздин балаңыздын небереңиз ал шакекти сатып эле бир чоң, мындайча айтканда, дворец сатып алса да болот да. Потому что ушундай болгон да, баягы Россияда бийлик алмашылып, революция болуп, Советский Союз орноп аткан учурда ал жерде көп купецтер деп койчу. Ал убакта азыркы заманда бизнесмен ишкерлерди куугунтукталганда ошо Англия, Францияга барып, апасынын же болбосо аялынын бир эле шакегин сатып туруп, ресторан сатып алып, аны иштеп кетти деген ушундай окуялар бар да. Ошондой эле ушу зергерчиликтин, ювелириканын өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү, баалыктары бар. Сроккодон өтүп кетпейт, эскирбейт, дайыма жаңы ойдон турат, анан баасы өсүп турат. Эскерисинче баасы өсүп турат. Өсүп турат, баасы түшпөйт. Зер буюмдарды сатып алуу бир инвестициянын бир түрү деп койсок болот турбайбы? Ооба, мисалы үчүн 20-25 жыл мурун эле болжол менен алтындын баасы бир 6-7-10 долларга чейин. Бүгүнкү күндө 57 доллар болуп калды алтындын 1 граммы. 5 эсе өстү дегендей да, мындайча айтканда. Акырындык менен алтын өсө берет. Бул мындайча айтканда баягы Кудайдын буйругу менен всегда ценность имеет, вечную ценность. Вечную ценность да, бул түбөлүктүү эмнеге баалуулугун жоготпойт, жоготпойт экен. Ошол себептен ушундай жакшы жактары дагы бар. Анан бир аз кичине кыйынчылыктары бар, айтканда кыйынчылыктарынан да чыдаса болот, өтсө болот. Канчалык бирок кыйынчылык келбесин, бирок бул ишти эмнеге эч качан таштагым келбейт да. Демек, бул өзүңүздүн бир сүйгөн нерсеңизди тапкан экенсиз да? Ооба. Жан дүйнөңүзгө жакын иш да. Кыйналып атсам деле алардын нерселери мындай сезилбейт да, бул ишти өтө жакшы көрөбүз, чыдагым келбейт эч качан. Бизнести курууда эң маанилүү нерсе эмне болуп эсептелинет? Эми бизнести курууда эң маанилүү нерсе бул акчабы бул же адамдарбы? Эмнесине сиз өзүңүз бизнесиңизди курууда биринчи көңүл бурасыз да? Эми ошондой эле идея да, биринчи идея болот да, идея болот, анан команда болот дегендей. Анан акча каражат керек конечно. Андан кийин эл керек да иштей турган. Бул зергерлик индустриясы биздин мамлекетибизде кандай өнүгүп жатат? Сиз кандай баа бере аласыз? Азыркы күндө жакшы баа бере албайбыз, себеп дегенде ошо өнүктүрүү боюнча көптөгөн нерселер бар, азыр жазылган мыйзамдар бар, концепциялар бар. Ошонун баарын мисалы үчүн биздин бийлик, өкмөт аткара албай атат. Бул тармак өтө жакшы Кыргызстанга пайдап келе турган мүмкүнчүлүктөрү бар, потенциалы бар. Мунун бир эле себеби Кыргызстанда алтын, күмүш жердин астында бар, казып атышат. Казып аткан нерсени чет мамлекетке жөнөтпөй, биякта жасаш керек. Биякта жасагандарга, ишкерлерге сатыш керек. Бирок бүгүнкү күндө ошо проблема көйгөй бар. Алтын, күмүш өзүбүздө казылат, бирок өзүбүз сатып ала албайбыз. Биз башка жактан сырьёну алып келебиз да. Эмне себептен сатып ала албайсыздар? Буга эмне тоскоолдук болуп жатат? Эми биздин чиновниктер, бийликтер ошондой системаны, закондорду кабыл кылып койгон да. Закон туура мыйзамдар бербейт, мыйзамдар. Эми ошол мыйзамдарды өзгөртүш үчүн биз ошо эксперттер болуп иштедик, башка мыйзамдар деметтик. Анын ортосунда ар кандай ошо Кыргызстанда ар кандай да окуялар, коогалаңдар болуп кетип эле ошо менен мыйзамдар калып калып атат. Эгерде ошо именно ишкерлерге мындайча айтканда доступ сырыйы кадимкидей өзүбүздүн казылып аткан алтын, күмүштү өзүбүз каалагандай сатып ала тургандай мүмкүнчүлүк бере турган болсо, бул иш өнүгүп кетет. Ошол эле ички, тышкы инвесторлор да келе баштайт. Салык маселесин карап койсо, анан сырыйы болсо эле болду, бул иш өнүгүп кетет. Бул иш ошо Кыргызстанга конкретно пайдасын бере албай атат да. Бергенге ошо мыйзамдар жол бербей атат. Анан ошо биздин мамлекеттик органда иштеп атабыз дейт, бирок убакыт өтүп атат да. Мисалы 5-6 жылдан бери аракет кылып атабыз, дагы эле ошо 1 грамм алтынды зергерлерге сатып алганга шартпыз элекпиз. Ошо майдап чыкпай жатабы, биздин? Майдап чыкпай атат, бирок аракет кылып атат. Коомчулук мына сизге окшоп ушундай канча программалар, массалык маалыматтын каражаты, журналист коллегаларыңыз чакырат, ушундай жерлерде дайыма айтабыз. Чындыгында биякта бул иш өнүгүш үчүн эмне керек? Сырьё керек, анан иштей турган эл керек, ишканалар керек. Сырьё да бар экен, ишканалар да бар экен. Бирок бири-бири менен кызматташа албай атат. Казган кишиден жасаган киши сатып ала албай атабыз дегендей да. Аны жасап алып сатып туруп эле анан болду, дүйнөнү кыдырып сатыш керек. Мисалы, бир эле кичинекей өлкө 1,5 миллион жасаган Армян эли жылына 365 миллион долларга продукция чыгарып сатышат. Жерге буюмдар. Сыртка сатышат. Сыртка сатышат.
обороты 365 миллион. Анан 1,5 миллион элге көп деле алтын күмүштүн кереги жок, сөзсүз түрдө сыртка сатат да булар. Ысыр болбосо Кыргызстандачы? Кыргызстанда бир 40-50 килограмм эле жасалат болгону бүгүнкү күндө. Анан бул ички базарда сатылабы бул же сырткабы? Көбүнчө биякта эле, анан тиги Москвага да бир ичкер сатып жүрөт, Москва жака, Россия жака. Бирок көбүнчө ошол жакта эле. Эгер ушул мыйзам жол берсе, биз чет мамлекетке чыкканга зергерлик индустрия күчү жетеби? Албетте күчү жетет. Ошол эле технологиялар, ошол эле аспаптар дүйнөлүк, ошол аспаптар, 3D моделирование, ошол эле литейный оборудованиялар Италияда, Турцияда, Кытайда кайсы аспаптар пайда, ошол эле аспаптарды алып келип биз ошол эле аспап менен жасайбыз да. Анан сапатты бере алабыз, сапатты кадимкидей эле кылсак болот. Биздин алтындардын сапаты ошого болот, жетет, стандартка жооп береби? Жооп берет да, сөзсүз түрдө жооп берет, анан жооп берип жасап, анан ошол жанагы дүйнөлүк выставка деген бар. Ошол выставкага барыш керек, выставкадан сатыш керек, анан заказ алыш керек да. Ушул ишти баа эки сөз менен айтканда ушу бирок ушул ишти жасаш керек да. Бул ишти жасаш үчүн эми ошо бизнес деген ушундай болот го, ошо адамдар керек, идея болот, анан адам керек, анан акча керек, анан жакшы шарт түзүш керек. Мамлекет жагынан бир аз колдоо керек, Мамлекет шарт түзүп берсе бизнеске, анан бул бизнес мамлекетти багат да. Салык төлөт, жумуш орун түзүлөт. Жок, бир эле тонна алтынды иштеш үчүн бир 3000 киши иштейт. 3000 киши 3000 үй бүлө багылат дегендей. 3000 киши салык төлөйт дегендей. Мисалы үчүн ошо бир тонна алтынга, бир тонна күмүшкө сатып алганга бир шарт түзүп берсе. Азыр эми киришип атабыз, бирок жыл сайын эле мына 6 жыл мурун бул маселени көтөрүп баштаган, мына 6 жыл дегенде эми азыр уже мыйзам иштеп чыктык. Жогорку Кеңешташ комитетте каралып атат. Анан ошол эле учурда эле баягы эле чиновниктер каршылык көрсөтүп атат. Интересте кызыкчылыктар бар экен да биякта. Алтынды бияка калтырбай алып кеткенге кандайдыр бир кызыкчылык. Эмне үчүн алар бул жерден кандай пайда көрүшү мүмкүн? Эми ошо өзүлөрү кандайдыр пайда көрөт, балким ошо өздөрүнүн прибыль бар ошол жерде чиновниктерде. Ошон үчүн ошо шарт түзүлгөнгө мүмкүнчүлүк такырбай берет. Ортодо балким ортомчу болуп чыгып атышат, Депутаттардын жарымы за болуп атат, жарымы против болуп атат. Правительствонун жарымы кылалы дейт, бул өндүрүшкө жол берели деп. Жарымы жок дейт. Президентибиз Өзбекстанга барып эч кандай производство жок экен, производственный цехтерди ачыш керек, заводдорду куралы десек, курганга жардам беришпейт. Кыскасы ушундай бир мындайча айтканда аябай ыңгайсыз шарттар турат да. Баягы ошо шарт түзүлсө эле бизнеске болду, мыйзам жагынан. Бул иш жүрүп кетет да. Мамлекеттин жоготуулар деле көп болсо керек, анткени зергерлер көбүнчө көмүскөдө да иштеши мүмкүн да, туурабы? Ооба, 70-80%, 70-80% көмүскөдө жүрөт да. Ошол жерлерин мындай силер мындай орусча айтканда предложение кылып киргизип атасыздарбы? Албетте, сөзсүз түрдө биз көмүскөдөн кандай чыгаш керек жолдорун мыйзам негизинде биз мына международный организация менен биригип, эксперттер берип мыйзам жазып депутаттарга берип, депутаттар алып барат. Ал мыйзамда салык кодексине, анан баалуу металлар жана баалуу таштар мыйзамына өзгөртүүлөр киргизилди да, толуктоолор. Анан ошондой эле банк, Улуттук банктын мыйзамдарына толуктоо кошумча киргиздик. Ар бир банкта алтын күмүш кенен сатылып турсун. Акчанын ордуна зергерлер бар, алтын күмүш алып турсун деген сөз. Каалаган кардырлар, Ооба, ишканасын залогко койду, акчанын кереги жок, барып алтын алды, жасады, сатты, кайра келип акчасын. Азыр андайга мыйзам жол бербейт да? Андай жол бербейт да мыйзам, такыр жол бербейт. Ошондой шарттарды түзсөк, мына бүгүнкү күндө Кыргызстанда чындыгында бизнесмендер, ишкерлерге чоң рахмат айтыш керек. Ошолор багып атат Кыргызстанда. Бизнесмендер, ишкерлер акча төлөбөсө, биякта салык түшпөсө, Кыргызстанда акча жок. Ошондуктан мүмкүн болушунча булар жардам беребиз, көтөрөбүз дейт, бирок чиновниктер алсыздык кылып атат. Ошол эле учурда кандайдыр бир өзгөчө бир чиновниктердин кызыкчылыктары бар. Ишти кыйылдатпай буттосуп атат да. Бул эми баягы мындай, кандайча айтканда, мында көрүнбөй эле ошо мыйзам чегинде эле ушундай тоскоолдуктар жасала берет экен да. Эми бирок баягы жакшылыктан үмүт үзбөш керек да. Биз ойлойбуз, эми Кудай буйруса мына азыр 2,5 миң тонна алтын запас бар Кыргызстанда, күмүш дагы бар толтура. Муну касыш үчүн бир 100 жыл убакыт керек да. Биз бирок жакшылыктан үмүт үзбөй күрөшүп алдыга кете беребиз. Себеп дегенде биз чындык биз тарапта да. Биз все равно результат беребиз, жумуш орун түзөбүз ишкерлер. Кудай буйруса, алтын күмүш пока бар кезекте биз алтын күмүш жасай беребиз. Сата беребиз дегендейчи. Биз өзүбүзгө ишенебиз, чындык биз тарапта да. Биз күрөшө берип, бир күнү болсо бир күн ийгиликке жетип, ушу Кыргызстанда зергерчилик өнүгүп иншалла Кудай буйруса да, өнүгүп мамлекетти бага баштайт деп мен толук ишенем. Ооба, чындыгында азыр 90% сырттан келип жатпайбы? Биздин Кыргызстан ичиндеги базарда бардыгы эле Турциядан, Италиядан келген алтындар болуп жатат. Импорт. Демек
спрос орусча айтканда өтө бийик экен да. Биздин даже ушундай өзүбүздүн ишкананы, кичинекей ишканабызды куруп иштеп жүрөбүз. Отуруп баягы өзүбүздүн фикирибиз өтө бийик кетип калды. Биз даже 1-2-3 жыл мурун ушундай бир план түздүк элек. Кыргызстанды мындайча айтканда Орто Азия боюнча зергерлердин столицасы борбору кылалы деп. Ал учурда да ошо аябай аракет кылдык, коомчулук. Мен өзүм аракет кылдым, жеке менин коллегаларым аракет кылды. Бирок ошол эле учурда бийлик тараптан колдоо болбогон себептен муну дагы жеткизе албай келатабыз. Анан ошентип аракет кылып атканда коңшу өлкөлөрүбүз өзлөрү тиги болуп зергерчилигин өнүктүрө албай атканда бизде шанс өтө күчтүү болчу да 2 жыл мурунчу. Мен жеке эле өзүмдүн кичинекей ишканам кыргыз зергер эмес, Кыргызстанда зергерлер бүт Кудайдын буйругу менен бүт ааламды таанытып, ааламга экспорттоп жакшы иштесин деген ушундай бир жакшы ой ниеттер болуп кетти. Анан 2 жыл мурун Түркмения, Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан, Казакстанда андай мүмкүн. Эми акыркы мында бир 5-6 айдан бери Өзбекстанда өтө жакшы шарттар түзүлүп калды да. Бүт биз көтөрүп жүргөн мындайча айтканда идеянын баарын алар алдыда кабыл кылып койду. Эми азамат дедик, азамат экен. Алардын өкмөтү, бийлиги, президент кабыл кылып койду. Эми азыр алардан алдыга чыгып кеткенге кыйыныраак болот бизге. Эми аларды ээрчип калабыз да. Бирок азыр да кеч эмес, ушул жылы бир кандайдыр бир чечимдер чыгарсак, анда дагы ушу шанс болот да. Мындайча айтканда атаандаштыктын негизинде. 2 жыл мурун бизге атаандаш жок болчу да, чындыгында. Орто Азия боюнча атаандаштар жок эле да. Бизде толук мүмкүнчүлүгүбүз бар эле. Иштей турган элдер бар эле, ишканалар да бар эле, бутуна туруп калган, иштеп кете турган. Бир гана ошо жанагы жакшынакай, татынакай мыйзамды жазып кабыл кылып бериш керек болот. Иш жүрүп кетиш үчүн жеңилдик берип, СЖОго доступ берип, салыкчаны жеңилдик берип койсо, анан болду. Бул иш аябай кетип калат. Мунун үстүнөн бул сиздердин зергерлер ассоциациясы иштеп жатат да. Ушул сунуштардын баары. Мунун баары айтасыз. Азыр ушу Кыргызстанда зергерлердин саны канча? Жана ошол зергерлерди окутуп чыгарган окуу жайлар барбы? Ошол тууралуу айтып берсеңиз. Эми Кыргызстанда бүгүнкү күндө азыр 1000ден ашык субъект бар. Анын ичинен 38 субъект жана жасоо иштери менен алектелинет ошо. 38 субъект физический, юридический лицада окот, ошо баары 38 болот. Анан бир 600га жакын Кыргызстан боюнча дүкөндөр бар, зергер буюмдан. Зергер буюмун саткан дүкөн деле зергер болуп саналат чындыгында. Себеп дегенде зергер буюмун сатып аткандан зергер буюм жөнүндө түшүнүк бар да. Түшүнүк бар. Мындайча айтканда продавец деген, сатуучу деген мындайча айтканда кесип жок да зергерчиликте. Продавец, консультант деген. Консультант, сатуучу жана кеңешчи дегендей да. Анан эми мындайча айтканда баягы жакшы эле да, мындайча айтканда көп эле мындай 1000ден ашык субъект бар. Иштеп кетсе болот, баары жакшы эле аракет кылсак болот да. Анан ошо шарт түзүлүш керек болуп атат. Бийлик өкмөт тараптан шарт түзүлсө эле бул иш жүрүп кетет. Акыбалдар жакшы эле. Көбүнчө ошо сиз айткандай 70-80% импорт кирип атат, ошо бакта импорт сатылып атат. Бир 5-10% ошо Кыргызстанда зергерлердин буюмдары сатылып атат, бир 10%. Ошонун баары өзүбүздө өнүктүрүлүп сатылса, мамлекетке канча пайда келмек Ооба да. Бүгүнкү күндө эгерде мисалы үчүн орто эсеп менен алсак, бир 5000-6000 киши бул тармакта эмгек кылып атат, оокатын таап жеп атат, салык төлөп атат дегендей сөз да. Бүгүнкү күндө 5-6 миң. Так, производстводо мисалы где-то бир 3000ге жакын ушу зергер бардын саны бар да, зергерлердин 3000ге жакын. Анан зергерлерди окула турган профессиональный технический образование деп коет. Лицейдин деңгээлинде бир лицей бар, ошо жылына бир 20-30 эле зергер дайындайт. Бирок алардын да деңгээли өтө төмөн болуп кетти. Бул окуу жайларда калбай калды мамлекеттик деңгээлде, саны бар, сапаты жок дегендей эле болуп атат. Анан бул иш көбүнчө устаз шакирт дегенде система менен кетип баратат. Мисалы мага келип ишке киришет балдар. Ошо 1-2 жылдын ичинде ишти үйрөнүп калышат. Анан ошол устаттан алган баягы деңгээли жогору эле болобу? Эми жетиштүү болот. Жетиштүү, мына адис катары жетиштүү. Мында мисалы үчүн 2 багытта жүрөт да. Баягы жакшы зергер болуш үчүн бир эң аз дегенде бир 3 жыл убакыт керек. Мисалы сиз келип бир нерсенин сүрөтүн тартып койдуңар, ушу керек эле мага деп. Ошону карап отуруп оңдоп анан ошону нөлдөн баштап жасап койгонго 3 жыл убакыт керек да, окуш керек, иштеш керек. Анан мында массовый направление деп коет да, баягы изделие массового потребления депчи. Ал баягы литейный жол менен куюлат, машиналар менен литейный машина куюп, обработка болуп, анан
чыга баштайт. Анан штамп токойт. Аны эми 4 ай 5 айда эле үйрөнөт. Себептен операция мисалы бир киши отурат, полировка кылат, только полировать этет, жылтыратат. Бир киши отурат, шлифовать этет, ар кандай мындай жанагы эмелерин алат, түстөйт, жылтыратат. Бирөө, допустим, только сборкада отурат, чогултат шакекти. Бөлүнүп куюлуп келет да, шакек мисалы 4кө бөлүнүп келсе, уже чогултат, паят этет, монтировка. Мына ушуну операционный иштейлерге, мисалы операционный бөлүк болуп иштегенге 4 ай 5 айдын ичинде кадр кылып дайындап койсо болот. Үйрөнүп алса болот, Анан ошо заводторго барып иштей берсе болот. Эми баягы чыныгы жакшы зергерлер эми 100төн бир 5-10 киши болот да. Өзүңүз зергерчиликти каяктан үйрөнгөнсүз? Мен деле ошо устат шакирт болдум эле да. Устаттан, Устат шакирт болуп эле ошо бир башка улуттагы адамдар, Сергей Феоктисов, Вячеслав, Игорь деген ушундай башка улуттагы адамдар мени үйрөткөнсүз. 3-4 ай үйрөтүштү, 3-4 айдын ичинде үйрөндүм. Мен сизге мындай суроо бергим келип атат да. Неге алтындын баасы өтө кымбат? Нандан дагы, суудан да кымбат. Болбосо алтынсыз жашаса деле мүмкүн го. Ооба, туура. Неге бир ойлонуп көрдүңүз беле? Неге бул жылдан жылга алтындын баасы өсөт депчи? Ооба, бул деген алтындын баасы, алтын дейт, баалуу металл дейт. Муну баалуу кылып койгон да Кудай Таала. Баалуу кылып койгон Кудай Таала биринчиден, ошол себептен баалуу да. Кудай Таала кандай кылып койсо ошондой болот экен. Анан дүйнөдөгү баардык нерселер алтынга байланып атпайбы, мисалы үчүн. Международный валютный фонд дейт. Алар деле ошо алтындын баасына карап, алтындын баасына карап чечилет. Ошондой эле биздин мисалы үчүн карманган ислам динибизде дагы акча менен эч нерсе саналбайт да. Алтын, күмүш менен. Калың берсең да мынча алтын, күмүш бересиң. Эгерде зекет бере турган болсоң дейт, 80 граммдан ашып кетсе байлыгың, анда зекет бер деп айтылып атат. Ал китепте дагычы. Анан ушинтип бул алтын бардык жерде пайдаланылат экен да. Мындай основной наукада бүт баары изменяться этет. Бардык жерде алтын жок. Мисалы самолетто дагы учуп бараткан самолетто да составында алтын, күмүштөр бар. Ошолорду алып койсо, самолет учпай калат экен да. Ошон үчүн баалуу экен да. Бир өзүнүн касиети бар, баалуу. Кудай Таала касиет берип баалуу кылып койгон, ошон үчүн баалуу металл деп атпайбы. Мында карасаң жашаса болот бир четечи, сиз айткандай. Суу ичип, нан жеп эле жашаса алтын. Бирок башка бир кандай наука, техника, бияк экономиканы карасак, алыш беришти карасак, зекет берейин, садака берейин, же болбосо мисалы үчүн аял алайын десе калыңды дейт, ушу шариатта көрсөтөт, мынча алтын бериш керек, мындай бериш керек деп. Анан кайра эле ошого келип баягы экономический расчёттор, мындайча айтканда алтынга сравнивать этилип кылынат, бардык экономика алтынга байланыштуу болуп атпайбы. Ошондуктан баалуу металл болуп атат да. Мен пока азырынча ушу жеке түшүнүгүм ушундай да. Бул ушул бизнести, зергерчилик бизнести баштоо үчүн сыр болбосо канча капитал керек? Канча капитал керек? Сиз канчадан башталдыңыз? Эң биринчи капиталыңыз канча болгон? Мен эчтеке жок болчу. Мен просто ученик болуп эле кирдим, бир шакек жасадым, саттым, анан экинчи жасадым, сатып келдим, кайра үчтү жасадым. Ошентип эле кеттик да. Ошо биринчи шакегиңизди канча сомго саткансыз? Биринчи шакегимди 500 сомго саткам. Демек анда 500 сомдон баштадык десек болот экен да. Ооба, анан мындайча айтканда өзүм баягы Кудай Таала бериптир, бир аз менеджер, маркетолог талант бар экен менде. Ошол себептен өзүм бир шакекке саттым, 2 шакек саттым, андан кийин мага 1000 шакек жасап келип бер деп айтты, мисалы үчүнчү. Мен башка зерлерлерге да сүйлөштүм. Мондай 1000 шакек жасаш керек. Эмне кылабыз десем, бир айтты, мен 500 жасай алам, бир айтты 100 жасай алам. Анан алардыкын сатып, ортосунан дагы пайда көрүп, ошентип анан уланып кетти да меники ошо. Андай болду. Мисалы мен үйрөнгөнү баргам 4 ай үйрөттү да меничи, менден улуу кишилер, атамдай болгон. 4 ай үйрөткөндөн кийин кичинекей ошо подвалда иштечүбүз, 4-өбүз, 5-өө болчу. О 4 айдан кийин алар айтты да, болду деди да. Сен эми зергер болуп иштебей эле кой, сен бизге башка жумушту кылышың керек дейт. Бизге башчы бол, руководитель бол, маркетолог, менеджер бол бизге деди 4 айдан кийин. Анан мен жок, мен зергер болуп иштешим керек деп, мен ушул үчүн келгем. Жок дейт алар, менен атам, бизге ушул нерсе керек. Кишилер менен, клиенттер менен сүйлөшө албайбыз. Биз баары ушинтип эле жасап отура берсек, бизге ким келет дейт. Кайсы кардар келет дейт. Анан таш керек болот, бриллиант керек, эме керек. Аны алып келели деп жолдон барасак, жоготуп алып, антип алып, мынтип алып кыйын. Ошон үчүн бул иштин баарын сага жүктөйдү, сен кыл. Анан иштеп атсак, ал убакта текшерүү да аябай бир кыстай күчтүү болчу да.
мындайча айтканда пограничниктен башкасы баары эле келип текшере берчү да. Ичкерлерди. Ошонун баарын сиз чечип турчусуз. Ооба. Ошол учурда бир эле мындай ошондой бир учур болуп калды. Пограничный войскага чек араны кайтарылып колу бошобой келбей калган ар бир өткөн баары эле келип, ичкерлер текшере берчү да. Участковый келет, тил келет, бул келет, налог келет. Анан ушунун баары менен сүйлөшүш керек. Бизди жумуштан отвлекать этип атат. Сен эми жаңы үйрөнүп калдың, баарын түшүндүң, эми ошонун баарын шарт түзүп бизге деди да. Анан ошентип шарт түзүп эметтик. Андан кийин алар мага аспаптарын сатып, кайсы бирөө Россияга, кайсы бирөө ошол менин коллегам Германияга, кайсы бирөө Израилга көчүп кетти. Алардын аспаптарын сатып калдым да, анан өзүм жаш балдарды алып келип үйрөтүп ошо менен иштеп кеттик. Сталбек мырза, айтсаңыз, ушу жашооңузда өкүнткөн, анан бир кубанткан кандай учурлар болгон? Кызыктуу суроо экен. Мен балким бизнесте, балким жашооңузда. Эми кубанган учурларым аябай эле көп да. Мисалы үчүн мен биринчи жолу ушу Меккеге барганда, Меккеде ушунчалык сүйүндүм да. Ошо 2007-жылда ошо. Меккеге келдим бечине деп. Башкача сезим болду. Өкүндүргөн нерсечи? Өкүндүргөн эми просто ушу алданып калганда өкүндүм да, ушу көп адамдар алдап кеткенде ошондо өкүнүп калам да ошо. Негизи бир жолу бир адам ушундай алдады, ошондо өкүнүп калдым. Күтпөсөңүз керек, ошон үчүн. Күткөн эмесмин, ушунчалык ишенгенде, ушунчалык үмүттөнгөн. Ошо баягы ишеним деген сөз бар го. Кайсы бир адамга аябай катуу ишенгенде, анан алдаганда мен ошондо өкүнгөн бир учур болгон ошо. Бирок бул ушунчалык чоң сабак болду. Чоң сабак болду. Ошондой экен да турмуш. Анан ошол эле ошо ишенимдин негизинде бир өкүнүч болгон. Бирок сүйүнгөнүм ошо Меккеге барганда, Меккени көрүп, ошол жака мындай ар бир мусулман баласынын мечтасы экен да. Меккени бир көрүп келиш. Негедир баягы атадан балага чоң апаларым, чоң аталарым айтып жүрдү мага, Меккеге барыш керек, ушундай жер бар Мекке депчи. Анан мечта болду мага. Анан барганда мен ушул жака келип калдымбы деп. Мечтаңызга жеткениңизде кубанган экенсиз да? Ооба, мен түшүмбү же өңүмбү деп өзүмдү карап, элдерди карап, карасам түшүм эмес, нормально басып жүрөм. Уктап аткан жокмун деп мынтип мындай эмессем да. Анан ошондой бир сүйүнүч болгон, ошондой бир өзгөчө бир сүйүнүч болду. Жакшы. Ушу сиздин ийгилигиңиздин сыры эмнеде? Менин ийгилигимдин сырлары бул дайыма ак ниетте жүрүү да. Ак ниетте жүрүү, анан көп иштеш керек. Көп иштеш керек. Эмгекте, ак ниетте. Адал жол менен иштесең, ушу ийгиликтин сыры деп айтат экенсиз да? 3 нерсеге бөлүп коем мына. Адал жолдо жүрүү, ак ниет, дайыма ак ниет болуп жүрүү, ак ниетте болуу жана туура эмгек кылыш керек. Болду. Ошондо ийгилик болот. Эмгексиз эч качан ийгилик болбойт экен. Только эмгек керек экен. Эмгектин негизинде гана баардык нерсе. Ушу сиздин маегиңиздин акырында биздин телекөрүүчүлөргө же болбосо келечектеги биздин зергерлерге кандай кеңеш берип кетмексиз? Келечекте мен Кудай буйруса кеңешим ошо Кыргызстандын зергерлери бүт ааламды таң калтырган зергер болот деп, мен зергерлерден болот деп толук ишенем. Ошондой эле элибизге самый главный баарына тең жакшы пейилде болуп, ак ниетте болуп жүрүшүн каалайт элем. Бейпилдик, тынччылык болсун элибизде. Башчыларыбызга дагы Кудай Таала ынсап берип, карапайым элибизге дагы туура түшүнүк, ынсап, иман берсин. Баарыбыз тең ошо эң негизги ошо имандуу болсок, албетте биз ынтымактуу болобуз, албетте биз ийгиликте болуп жүрөбүз. Тынчтык каалап, ар биринин ишине ийгилик каалайт элем кыргызстандыктарга. Чоң рахмат бүгүн келип бизге ушундай кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн. Ишиңизге ийгилик каалайм. Ден соолукта болуңуз. Бүгүн бизде мейманда 17 жыл бою зергерчилик бизнеси өнүктүргөн жана ушул индустрияга чоң салымын кошкон Сталбек Ахматов агайыбыз болду. Сиздер менен мен Гүлзада Болотбекова. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.